Эгер төкмө келсе төргө өткөн абалдан, акындардын сыйы бар. Бүгүн акындар чыксаңар ырдап, муңайып карап турганың, туугандар, жакпай турат мунуңар. Балаңар чыкса ырырдап, бали деп сүйлөп туруңар. О, кагылайын, туугандар, мага эмес, Максат Ахмет байкелер, калкым, ошого колду уруңар. Болбосо кагылайын, байкелер, Ысык Көлдүк туугандар, карачың, Ысык Көлдөй шарпылдап. Кече Бишкек тараптан байкелер келди калкылдап. Бишкек болсо суук экен, байкелер келди калжылдап. Каракол жылуу турбайбы, жан дүйнөбүз жанжыргап. Күндүн көзүн көргөндө маанайыбыз жаркылдап. Ушундай күнгө туш болгон, калкым, колдоруң турсун тарсылдап. Ал эми кагылайын калайык. Ысык Көлдө, карачы, Тор Айгыр деген айыл бар. Баяны барго жергемдин. Тор Айгыр болсо, туугандар, күйөөлөп, наркы өскө, карачы, башаты болуп бергендин. Өз үйүрүн сагынып, Тор Айгыр өз үйүрүнө, карачың, Ысык Көл сүзүп келгендин. Дал ошонун сыңары кара колду сагынып, Тор Айгыр болуп мен келдим. Байкелер, Тор Айгыр болуп сен келдиң. Азыр карап олтурсам, Ысык Көл деген Ысык Көл, бул өзүң айтылып бүткүс дастан жер. Кече каркыранын башында, Көкөтөйдүн ашында кыргыздын шору каткан жер. Ошондо Манас атабыз Коңурбай менен Нескараны камчылап башка чапкан жер. Ошол улуу баянды Саякбай атам айткан жер. Карамолдон Ыбырай кайран ошол залкарлар комузун чертип каккан жер. Кечең Акунбаев атабыз жүрөктүн шамын жаккан жер. Алы Кулдай атабыз бир сырдуу досун тапкан жер. Болбосо Ысык Көлдүк жаштары дем китепканадай эң сонун имарат ачып жаткан жер. Имарат ачып турганда, калкым, алакан колун чапкан жер. Кагылайын, байкелер, азыркы заман не заман? Ой, берем деген аз экен, келе деген замана. Акылмандардын сөздөрүн кенебеген замана. Адамдардын акысын тебелеген замана. Ошондой оор заманда, байкелерим, карачы, дух берип турган убагы, акындар айтып жүргөндөй, оңдош үчүн заманды, оңдош керек адамды, оңдош үчүн адамды тарбиялагын балаңды. Китептин эгер сүйдүрбөсөң, аң сезим болот караңгы. Ошондуктан, байкелер, байкелерим, карачы, жакшылыкка жакшылык, алакан колун чаптырып болуп турган убагы, жан дүйнөбүз ырга бир толуп турган убагы. Анан дагы айтарым, далай далай жаштардын азыгы сенсиң, каракол. Далай болгон туристтин казыгы сенсиң, каракол. Болбосо карап олтурсам, нагаты сенсиң, каракол. Эң биринчи кызматтын башаты сенсиң, каракол. Болбосоң Ахмет байкем каякта? Сизди кошоюнчу жамакка. Кагылайын, байке, бай. Телегейин Кудайым теңдеп коет эмеспи? Эл уулу болгон, карачы, сендей болот эмеспи? Байкелесинен эркелеген мендей болот эмеспи? Кагылайын, байке, бай, ынтымакка келиңиз. Элге арналып турсун кебиңиз. Сиздей болгон байкеме ыр арнасак эмибиз. Дем китепкана туугандар башаты гана болсо экен. Эмкиден Ахмет байкебай Гарвард салып бериңиз. Анан дагы айтарым, негизи биздин жаш муундар ыйга жакын болбостон, ырга жакын болушсун. Согушка жакын болбостон, комузга жакын болушсун. Сабашка жакын болбостон, Манаска жакын болушсун. Пикетке жакын болбостон, китепке жакын болушсун. Ошол илимди болгон балдарын мекендин оңдоп коюшсун. Ал эми кагылайын, байкелер, биздин группадагы байкелер келе албай сагындык дейт го. Силер де мендей болгон инисинен силерге саламын айтып жиберди. Ошондуктан айтар, кагылайын, байкелер, асманың ачык көк болсун, тилегейиң төп болсун. Мен тилеймин Кудайдан, басканың жашыл көп болсун. Караколдун ушундай билими борборлорубуз көп болсун. Жугуштуу болсун ылайым, баарыңарга карачы, ынтымак гана сурайын. Жакшылык болсун, ушинтип шаң шыбырдап турайын. Кайда гана барбасаң, силерди колдосун деймин Кудайым. Кагылайын, байкелер, бүгүн акының ырдап термелсин. Ушундай сонун имаратка аксакалдар карачың ак батаны эл берсин. Ушул китепканада кары жашы тең келсин, ак калпак кыргыз эл келсин. Деми сууп калган жаштарга дем китепкана дем берсин. Түркмөн акыныбыз Кубат Тукешев агабызга катуу эле кол чаап коюңуздар. Мынакей, кыргызда дагы өсүп келаткан таланттардын бири. Урушпайлы, сен менде шыбыркырап жергебизде.